2023 2024 жылдагы кыш күз мезгилинен ийгиликтүү өтүү үчүн республика боюнча жалпысынан 2746 миң тонна көмүр даярдоо зарыл. Бул тууралуу отун энергетикалык комплекс боюнча комитетте энергетика министри Талайбек Ибраев билдирди. Анын айтуусуна караганда, анын ичинде бюджеттик мекемелер тарабынан 298,898 миң тонна көмүр, калк үчүн 1247,946 миң тонна көмүр. Бишкек шаарынын жылуулук энергетикалык борборуна 1200 тонна көмүр керектелет. Энергетика министри Талайбек Ибраев белгилегенде, геология жана жер казынасын пайдалануу департаментинин маалыматы боюнча көмүр кендерин геологиялык издөөгө, чалгындоого жана казып алууга жалпысынан 411 лицензия берилген. Анын ичинде геологиялык издөөгө 5 лицензия, геологиялык чалгындоого 145 лицензия, казып алууга 261 лицензия берилген. Бишкек шаарынын көчөлөрүн оңдоо иштери уланууда. Муниципалитеттен билдиришкендей, Пархоменко көчөсүнөн Фрунзе көчөсүнөн Салиева көчөсүнө чейинки 530 метр аралыгын капиталдык оңдоо иштери аяктоодо. Ал эми Менделеев көчөсүндө оңдоо иштери уланууда. Учурда латок жана жол бордюрлары орнотулууда. Ошондой эле 340 метр узундуктагы асфальт төшөө үчүн жолду даярдоо иштери жүрүп жатат. Мындан тышкары Керченский тилкесинде Элебесов көчөсүнөн Дачная Керченская конушуна чейинки латокторду орнотуу иштери башталды. Жолдун курулушуна имараттар тоскоол болгондугуна байланыштуу муниципалдык жеке мыйзамсыз курулуш курган жарандарга эскертүүлөр берилди. Ошондой эле Чүй проспектинин Курманжан Датка көчөсүнөн Төрөкул Айтматов көчөсүнө чейинки бөлүгүнүн түндүк тарабындагы узундугу 870 метрди түзгөн тротуарды капиталдык оңдоо иштери жүрүп жатат. Бишкектин Чыңгыз Айтматов проспектисинин боюндагы мыйзамсыз курулган объектилерди бузуу иштери уланууда. Муниципалитеттен билдиришкенде, аталган проспектте жалпы аянты 15 чарчы метрди түзгөн өз билемдик менен орнотулган кирүүчү 3 эшик алынды. Ошондой эле эскертүү баракчасы берилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин ыктыярдуу түрдө жалпы аянты 12 чарчы метрди түзгөн 2 объект буздурулуп, 6 чарчы метр болгон күркө алынды. Азыркы учурда айыл чарба товарларын өндүрүүчүлөргө 10 миллиарддан ашык сомго 5054 бирдик техника берилди. Бул тууралуу айыл чарба министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, Айыл банк ачык акционердик коому аркылуу республиканын айыл чарба өндүрүүчүлөрүнө айыл чарба техникаларынын жана жабдууларынын бардык түрлөрү жеңилдетилген шарттарда жылдык 6-9% менен 7 жылдан 10 жылга чейин берилет. Күн мурун Ош шаарынын мэринин орун басары Нурбек Кадыров баштаган жумушчу топ тарабынан жайкы сууга түшүү сезонуна карата шаар ичиндеги бардык бассейндер, көлмөлөр жана башка эс алуучу жайлар текшерүүгө алынды. Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдиргендей, анын жүрүшүндө жайкы сезонго карата өрт коопсуздугу, бассейндеги куткаруу даярдыгы жана эс алуу жайларынын уруксат кагаздары текшерилди. Ал эми санэпидемстанция тарабынан суунун тазалыгы, санитардык жана гигиеналык абалы каралып, 10 күн аралыгында кемчиликтерди жоюу үчүн эскертүүлөр берилди. Текшерүү жарандардын сууга түшүүдө коопсуздугун сактоо, балдардын сууга чөгүп кетүүсүн алдын алуу максатында жүргүзүлдү. Бүгүн 7 июнда Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келген Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим Аль-Хамад Танини президент Садыр Жапаров расмий тосуп алуу салтанатын Бишкек шаарында жайгашкан Ал Арча мамлекеттик резиденциясынын алдында орнотулган мрамор чатырынын алдынан салтанаттуу түрдө тосуп алды. Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Тани. Мартабалуу конокту тосуп алууда мрамор чатырдын алдында Кыргызстандын жана Катар мамлекетинин мамлекеттик желектери желбиреп турду. Ардак кароол тизилип, килемчилер төшөлгөн. Өлкө лидерлери бири-бири менен учурашкан соң адаттагыдай Кыргызстандын жана Катар мамлекетинин мамлекеттик гимндери жаңырды. Соң Садыр Жапаров жана Шейх Тамим бин Хамад Аль-Тани өздөрүнүн расмий делегациялардын мүчөлөрүн тааныштырган соң ардак кароолдун жоокерлери мамлекет башчыларынын алдында салтанаттуу марш менен өтүштү. Андан ары Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен Катар мамлекетинин эмиринин өлкөгө жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында сүйлөшүүлөр өттү. Өлкө лидерлери эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттарын жана анын келечегин, кызыкчылык жараткан бардык чөйрөлөрдө өз ара аракеттенүү жана өнүктүрүү чараларын талкуулашты. Президент Садыр Жапаров өз сөзүндө Катар эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Танинин Кыргызстанга мамлекеттик сапары Катар менен Кыргызстандын кызматташтыгында эле эмес, жалпы араб дүйнөсү менен болгон карым катышта чоң тарыхый мааниге экенин белгиледи. Учурда Катар мамлекети өркүндөө жолун ишенимдүү улантып,
el aralık arenada körünüktüü jetişkendiктерге жетип турган чагы. Дал ушул учурда улуу даражалуу араб дүйнөсүнөн алгачкылардан болуп Кыргызстанга келип турганыңыз биз үчүн чоң сыймык жаратып, кубаныч тартуулады. Бүгүн биздин өлкөлөрдүн ортосунда ар түрдүү тармактарда эки тараптуу документтерге кол коюлуп жатканын кубануу менен белгилеймин. Ошондой эле сиздин бүгүнкү Кыргызстанга жасаган мамлекеттик сапарыңыз Кыргыз-Катар кызматташтыгынын ар түрдүү багыттарда мындан ары өнүктүрүүгө чоң түрткү берет деп терең ишенемин. Бул позитивдүү жетишкендиктер Катар мамлекетинин улуу даражалуу эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Танинин 10 жылдык үзүрлүү башкаруусунун астында орун алганын баса белгилейм. Биз сиздин Кыргызстанга бурган чын пейил көңүлүңүздү жана жеке колдооңузду жогору баалайбыз. Өз кезинде Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Тани президент Садыр Жапаровдун чакыруусуна жана меймандостугуна ыраазычылык билдирди. Бул анын Кыргызстанга жасаган биринчи сапары экенин, Кыргызстан менен Катардын эки тараптуу мамилелериндеги маанилүү учур болуп жатканын баса белгиледи. Катар эмири Кыргызстанга болгон сапарынын жыйынтыгы менен билгилешкен күч аракеттердин аркасында эки мамлекеттин ортосундагы эки тараптуу кызматташтык кеңейерине бекем ишенимин билдирди. Атап айтканда, соода экономикалык чөйрө, инфратүзүм, туризм, айыл чарбасы жана башка тармактарда жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылат. Менин Кыргызстанга болгон сапарым жана сиздин былтыркы сапарыңыз кызматташыбызда чоң мааниге ээ. Атап айтканда, соода экономикалык чөйрө, инфратүзүм, туризм, айыл чарбасы жана башка тармактарда жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылат. Ошон менен бирге саясий кызматташтыктын алкагында бир катар иш-чаралар, анын ичинде өкмөттүк деңгээлдеги иш-чаралар өткөрүлүшү керек. Ал үчүн эки өлкөнүн мамлекеттик органдары бул багытта тиешелүү иштерди жүргүзүүсү зарыл. Соңунда Катар мамлекетинин эмиринин Кыргызстанга жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында эки тараптуу кызматташтыкты арттырууга багытталган 13 документке кол коюлду. Анда Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Катар мамлекетинин өкмөтүнүн ортосундагы маданий борборлорду түзүү жана иштетүү жөнүндө макулдашуулардан баштап, айыл чарба, спорт, ветеринария, укуктук жөрөдөгү кызматташуу жана башкалар. Ал эми ушул жылы эки мамлекет ортосундагы авиакаттамачуу менен бирге туризмди өнүктүрүү жаатында да сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Мен ойлоп атам, ошо эки мамлекеттин ортосундагы бүгүнкү расмий сапар эң жемиштүү өттү. Анткени азыр биз сүйлөшкөн боюнча, биринчиден эки мамлекеттин ортосундагы байланышты өнүктүрүү, бул авиакаттамын ачуу боюнча азыр биз өз сунуштубузду киргиздик. Катар тарап ойлонууда, жакын арада ошо Кыргызстан менен Катардын ортосунда биринчи авиакаттамы ачылышы мүмкүн. Андан кийин ошо эки элдин ортосундагы туризмди өнүктүрүү боюнча. Анткени өзүңүздөр билесиздер, азыр араб мамлекеттери Кыргызстандын жаратылышына, Кыргызстандын климатына кызыгып атышат. Ошондуктан бүгүнкү сүйлөшүү эң кеңири жогорку деңгээлде өттү. Буюрса жыйынтыктары жакын арада чыгат. Белгилей кетсек, Катардын эмири Гумурун 6 июнда биринчи жолу мамлекеттик сапар менен Кыргызстанга келген. Быйыл эки өлкөнүн ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 25 жылдык маарекеси да белгиленет. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Ак Бура дарыясынын жээгиндеги долбоор Нурматов көчөсүнөн Наваи көчөсүнө чейинки аралыкты камтыйт. Учурда дарыянын эки тарабы бекемделип, жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуар курулуп жатат. Долбоордун негизинде 2,5 километр аралыгына 9 көпүрө салынып, жарактандыруу үчүн мамычалар орнотулат. Курулушту толук бүткөрүүгө Дүйнөлүк банктан 100 миллион сом бөлүнгөн. 2021 жылдын аягында токтоп калган. Токтогочунун себеби каражаттык жок. Каражаттын жетиштигине байланыштуу. Ошол боюнча токтоп туруп, быйыл жакында гана бир айча болуп калды, эми башталды. Бул жумуш башталды. Бул жумуш азыркы убакка где-то 80-90% жумуш бүтүп калды. Эми Кудай кааласа, ушул жылдын аягына толук бүтүрүшкө аракет кылабыз. Дүйнөлүк банктан келген каражатка шаардын инфратүзүмүн жакшыртуу үчүн жалпысынан 5 долбоор каралган. Анын катарында улуттук драм театрдын айланасын көрктөндүрүү, Алишер Наваи паркынын аймагына эс алуу борборун куруу жана Токтогул багындагы жайкы театрды реконструкциялоо кирген. Курулуштардын долбоордук эскиси даярдалып, бир айдын ичинде жумуш баштала турганын билдиришти. Анан үчүнчүсү Ош улуттук драм театрынын айланасын көрктөндүрүп, жашылдандырып, фонтандар калыбына келтирет. Төртүнчүсү Токтогул
Satılganов атындагы борбордук эс алуу парктын ичиндеги Летний театр деп коет. Жайкы театрды ушул жерди дагы реконструкция, оңдоп түзөө, капитал ремонт болот. Ал эми 5-си бул Наваи паркка жакын жер, баягы Ферас бассейнинен баштап ошол мурдагы самолетко чейинки тихий зона 1 гектар ашыгырак жерге тихий зона деп коюп атабыз. Эс алуу адамдардын эс алуусун камсыз кыла турган жарыктандыруу, эс отургучтар, жөө жүрүүчү бурчаткалар, жолдор бардыгы ошол жерде курулат. Ошондой эле калаанын Борбор аянтындагы Ленин эстелигинин эки тарабына суу оргумасын куруушу башталат. Аймакка жөө адамдар үчүн фонтан курулуп, эс алууга ылайыкталган жайлар ачылат. Лениндин эстелигинин эки тарабы улуттук коюм чийим түшүрүлүп, суу өткөрбөй турган бурчаткалар коюлат. Шаардын бул аймагында эс алуу үчүн тиешелүү шарт жок болгондуктан долбоор 2 жыл мурун даярдалган. Лениндин эстелиги алынбайт. Азыр бунун таксиметасын айтышка айтуу бул дүйнөлүк банктан өзүнүн требованиясы бар. Себеби алар биз берген ушул жайлардын көрсөткөн өздөрүнүн дагы эксперттери келип, биз онго жакын шаарда бүгүнкү күндө өтө приоритеттүү деп берген объектилердин ичинен ушул 5 проектти өздөрү тандап алышкан. Дүйнөлүк банктан Ош шаарын жана облусту өнүктүрүү үчүн 60 миллион доллар каражат бөлүнгөн. Анын 30 миллион АКШ доллары туризм тармагына каралган, каражаттын 10 миллиону шаар аймагына ажыратылган. Гранттык долбоор 2026 жылга чейин уланат. Долбоор арыз аркылуу ишке ашырылат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.